электрик болуу мен бала кезимде кыялым болчу. Азыр кыялыма жеттим, иштеп атам, окуп атам. Башында коркунучтуу эле болчу, бара бара көнүп кеттик. Коркунучтуу, мен баарлык коркунучтуу да, бийикте жүрөсүм, токтун ичинде ток берүүш мүмкүн, бийиктен жыгылып кетиш мүмкүн, кудай сактасын дейли. Баарлык опасный да жумуш биз. Ал биринчи жолу чыкканда чыкканыма өкүнүп калганмын, эмнеге чыктым экен деп. Колдор калчылдап, буттар калчылдап, апарагын кучактап алып. Коркунучтуу болгон, анан экинчи жолу чыгып, ошентип чыгып атып көнүп кеттик акырын. Биринчи чыкканда бирөө карап туруш керек да, обязательно карап турат. Анан ошентип самак сетинде чыгып каласың өзүң. Негизи биздин жумушта жалгыз иштеген болбойт да. Команда менен же напарниктер менен иштеш керек. Жалгыз кыйын, оор болуп калат ал иштеген. Кыла албай да калышы мүмкүн. Экөө үчөө керек. Эми авария болсо жанды да иштейсиң, карда да иштейсиң, шамалда да иштейсиң да. Үйдөлөргө көп деле айтпайм да, мындай тигиндей деп. Алар көп деле нерсе билбейт, мен кандай бийикте жүрөм, кандай иш кылам, ал кызыгы билет. Электрикени билет, анан эмне кылып атканымды деле көп билбейт да. Кандай жумуш кылып атканымды. Өзүмдүн коллегаларыма айтарым, техника безопасность сактагыла. Биринчи очередь өзүңөрдү ойлогула. Ремень, пояс деген тагынып тургулап, ар дайым керектүү нерсе. Бири бириңерге жардам бергиле, кармашкыла.